Лондондо рельстен чыгып кеткен трамвайда каза болгондордун саны өсүүдө. Орусия АКШ менен мамилегини оңдоого даяр экенин билдирди. Өзбекстанда көз азиздер да шайлоого катышуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушат. Лондондо жүргүнчүлөрдү ташып бараткан трамвай рельстен чыгып кетип кырсыктан каза болгондордун саны 7 кишиге жетти. Андан сырткары 50'ден ашууну жарат алды деп айтылууда. Полициянын билдирүүсүндө кырсык болгон маалда кишилер трамвайдын ичинде кысылып калышкан. Жарат алгандардын арасынан 8'и оор абалда деп белгиленүүдө. Айрым маалыматтарга караганда трамвайдын айдоочусу рульда уктап калган болушу мүмкүн. Азыркы тапта окуянын чоо жайын иликтөө иштери жүргүзүлүүдө. Орусиянын президенти Владимир Путин АКШ менен Орусия толук форматтуу кызматташтыкты калыбына келтирүүнү каалай турганын билдирди. Мамлекет башчынын айтымында ал жеңил болбойт, бирок Кремль мамилелерди оңдоого даяр. Бул тууралуу Интерфакс агенттиги жазып чыкты. Ошол эле маалда Путиндин басма сөз кызматчысы Дмитрий Песков Кошмо Штаттардын жаңы шайланган президенти Дональд Трамп расмий түрдө кызматына киришкенге чейин Орусия лидери аны менен сүйлөшүүлөрдү өткөрбөй турганын белгиледи. АКШдагы президенттик шайлоонун жыйынтыгы Республикалык партиядан талапкер Дональд Трамп шайлоочулардын коллегиясынын 270'ден ашык добушун алып, өлкөнүн 45-чи президенти болуп шайланды. Өзбекстандын Боршайкому көзү көрбөгөн жарандарды добуш берүү укугу менен камсыз кылуу боюнча кошумча чараларды көрүүдө. Алар үчүн президенттик шайлоодо бюллетендер Брайль арибин пайдалануу менен даярдалат. Бул тууралуу жергиликтүү ММКлар билдирүшүүдө. Мыйзамга ылайык Өзбекстандын президентин шайлоо өлкө жарандары тарабынан жашыруун түрдө жана жалпы элдик добуш берүү аркылуу ишке ашырылат. Өзбекстанда президенттик шайлоого өлкөнүн 18 жаштан жогору курактагы атуулдары катыша алат. Президенттик шайлоо 4 декабрда өткөрүлмөкчү. Сегизинчи ноябрь күнү АКШда 45-чи президентти шайлоо болуп өттү. Ага негизги талапкер болуп Хиллари Клинтон жана Дональд Трамп чыккан болчу. Бирок экөөнө тең ишеним арткандар көп болгон жок. Ошентсе да шайлоочулардын басымдуу бөлүгү республикалык партиянын лидери Дональд Трампты колдошуп, күтүүсүз жерден тажрыйбасы жок 70 жаштагы миллиардер жеңишке ээ болду. Белгилей кетсек, буга чейин Хиллари Клинтон алдыда келе жатканы айтылган. Шайлоого 435 орундуу палата курамы жана 100 орундуу сенаттын 38 өкүлү да катышты. Ал эми Хиллари Клинтондун тарапташтары мындай жыйынтык туура эмес, күтүүсүз болду деп баш катырышууда. Болушу мүмкүн эмес. Баарыбыз Клинтон жеңишке жетет деп ишенип жатканбыз. Трамп алдыга чыгып кеткенине ишене албайбыз. Күтүүсүз болду. Клинтон жеңет деп аябай ишенгенмин. Жыйынтыгын угуу үчүн мында келип турганбыз. Бул арада аналитиктер шайлоо жыйынтыгы шайлоочуларды арасында бир топ нааразылыктарды жаратарын белгилешүүдө. Анткен менен Трамптын жеңишинен кийин АКШ менен кызматташуу мамилеси өзгөрбөй каларын билдирген өлкөлөр да болду. Мисалга алсак, Азиялык Тынч Океандык аймактардагы абал. Бирок ага катар эле Азиялык рынок фондунда баалардын түшүүсү байкалууда. Доллардын курсу кескин төмөндөдү. Айрым өлкөлөр Дональд Трамп Америка саясатынын курсун өзгөртүшү мүмкүн деп да болжолдошууда.